Салам, достор! Силер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен сиздерге Lemonade Biz деген сайтты көрсөткөн элем. Ошол тууралуу кайра кыскача видео көрсөтө кетейин деп чечтим. Бул видеомдо мен акчасын чыгаруу менен видео тартмакчымын. Бул сайтка ссылканы комментарийден алсаңар болот. Ошол жерден кирип жана ошондой эле описанияга мурунку видеону калтыра кетем. Ошол видеодон көрүп, кантип регистрация кылуу керек жана кантип акча салуу керек, көрсөңүздөр болот. Бул жерден акча салып, моундай уровеньдерди сатып алып, анан күндүк акча табууну көбөйтсөңөр болот. Мисалы, мен 100 рубль салган элем, ошол себептүү мен күнүнө 9 рубль 60 копейктен табам. Азыркы убакта бир 3 күндөн ашыгыраак өттү, ошон үчүн 31 рубль болуп калды. Азыр могу жактан акча салып, мисалы, 10 рубльдан 16 000 рубльга чейин салып, акчаңарды көбөйтүп алсаңыздар болот. Андан сырткары бул жерден күн сайын бонус алсаңар болот. «Получить бонус» дегенди басасыздар. Мына мен 36 копеек алдым. Кабинетке кирем, акчам көбөйдү. Бул жерден азыр статистикасын карап берейин, качан ачылган экен. Мына, 6 күндөн бери иштеп атат, 6 күндөн бери акчаны чыгарып атат. Азыркы убакта 3312 адам бар экен. Мына, 261 000 акча салыныптыр, 92 000 акча чыгарып алыныптыр. Астында акча салгандарды жана акча чыгаргандарды көрсөңүздөр болот. Жана ошондой эле реферальный программа дагы иштейт. Мына, мен мурунку видеомон 17 адам рефералдар чогулду, бирок эч кимиси акча салган жок. Ошол себептүү мен эч кандай акча тапкан жокмун. А жок, могу жерден салышыптыр. Азыр, так, уже көрүнбөй калат. Мына, экөө салыптыр, 10 рубльдан салышкан окшойт, ошон үчүн 1 рубльдан түшүптүр. Болбосо 20 рубль салган окшойт, андан мага 2 рубль түшүптүр. Бул жерде реферальный процент 10%. Силердин рефералдарыңар акча салса, ошонун 10%и сиздерге бонус катары түшөт. Кабинетке кирип, эми акча чыгарууну көрсөтөйүн. Силер регистрация кылып аткандагы Payeer кошелегиңарды көрсөткүлө деп чыгат. Ошол Payeer кошелекти көрсөтүшүңөр керек. Акча ошол Payeer кошелекке чыгып турат. Мына, бул жерде кабинетте жөн гана «Вывести баланс» деген кнопка турат, ошону эле басып коесуңар. Мына, мен бастым, «Баланс успешно выплачен» деп чыкты. Мына, монтсем, акчам нөл болуп калды. Минимальный акча чыгаруу, көргөнүңөрдөй, 1 рубльдан өйдө. Бул жерден балким акча салбасаңар, акча чыкпай калышы мүмкүн. Азыр мен өзүмдүн Payeer кошелегиме кирейин дагы. Так, күтө туралы. Payeer кошелегимде деле акча аз эле болчу. Азыр, мына, 44 рубль акча келип түшүптүр. Мына, 31 рубль 93 копеек. «Lemonade Biz payment successful» деп чыгып калды комментарийине. Мына, бул жерде азыркы убакта башка акчам жок, ушул 44 рубль, андан ошол эле калыптыр да, мындайча айтканда. Мына, достор, ушундай жол аркылуу акча тапсаңар болот бул жерден. Андан сырткары Телеграм каналымда, мына, күн сайын розыгрыштар болуп турат. Ушул жерден жөн гана силер 500 сомдон өйдөнүңүздөй акча салышыңар керек экен. Ошондо силерге бул жерден монтип жазылып турат экен, «Победитель розыгрыша» деп ушундай ник жазылып турат экен дагы, силердин аккаунтуңарга утуп алсаңар, ошол призди жөнөтүп ийет экен да. Мына, достор, ушундай жол аркылуу силер акчаңарды көбөйтүп алсаңар болот. Бирок чынын айтканда, мында дагы риск бар. Кимде ким рискке бара ала турган болсо, иштесеңиздер болот. Эгерде акчамды жоготуп алам деп корксоңуз, анда жөн эле койсоңуз болот.